Булуттук электрондук кол тамганы кантип алса болот? Эң биринчи түндүк тиркемесин жүктөп алыңыз. Тиркемеге кириңиз дагы, «Катталган жоксузбу» деген баскычты тандаңыз. Андагы бөлүмдөрдү толтуруңуз. Паспорттогу 14 сандуу жеке номер, ПИН, паспорттун сериясы жана номерин жазып, электрондук почта жана телефон номериңизди киргизесиз. Андан кийин бирдиктүү идентификациялоо системасында катталууга макулдугуңузду бериңиз. Сүрөткө тартуунун алдында сүрөткө түшүү боюнча талаптарды аткаруу керек. Өзүңүздү сүрөткө тартып, ырастаңыз. Каттоо баскычын басыңыз. Электрондук почтаңызга келген кодду киргизиңиз. Сиз булуттук электрондук кол тамганы алдыңыз. Келишимди көрүү үчүн «Окей» баскычын басыңыз дагы, тиркеменин башкы бетиндеги кирүү кнопкасын басып, паспорттогу жеке номурду жана катталганда келген паролду жазыңыз. Анан кирүү кнопкасын басыңыз. Куттуктайбыз! Сиз булуттук электрондук кол тамга алып, түндүк тиркемесине кирдиңиз. Жарандардын ыраазычылыгы биз үчүн чоң ийгилик.